Салио Карпекович, менин адвокатым интернетте прессада чыгып айткандай, мага прокуратурадан, генерал прокуратурадан берген жетиштин бирөө дагы бардыгын жагынан мен айыпталып чыктым. Да, акталдым. Сиз акталсаңыз анда эмне иш козгойт сизге? Алар бекерчиби, башка иш жокпу сизге? Сизди министрге иш козгоздон башка. Мамлекетти тоноп атышат, профсоюздар азыр көрдүңүздөр. Ошолор менен алектенбейби? Азыр прокуратуранын абалы кандай болот эми, сиз кайрыласызбы? Мен өзүмдүн акыркы интервьюмда айттым эле, эч жакка мен кайрылбайм. Ар бир адамдын кылган ишине Кудайдын астында жооп берет. Жок, ал Кудайдын астындагы, ал сөзсүз жооп берет. Бирок мамлекетте резонанс жаратып бир туура эмес инцидент болду да бул. Кандай прокуратура кааласа иш козгоп кааласа жаап жүрөрү? Бул жерде генералдар да отурат. Туура болду ушул. Коомчулукка кандай башаламандык алып келип атпайбы? Сизге билимдүү, кыйын адвокаттарыңыз күчтүү экен. Анда карапайым элди кааласа иш козгоп жаап атат деп түшүнөбүз биз. Мен дагы бир жолу айтайын, ар бир киши өзүнүн кылган ишине түз өзү жооп берет, Кудай астында да жооп берет. Мен аларга мага ачкан прокурорго көбү кайрылды. Ошондой эле билесиздер, генерал прокурор өзүнүн сиздердин астыңыздарга келгенде айткан, эгер Бишеналиев аларга заявление андамда жасап, биз карап беребиз деп мен айттым, жок. Анда ишиңизге келик, ошо реформаларды кайра улап кете бериңиз.